Базар жоқталды да? Достор, мына мындай автозапуск установлен екен, Пандора деген. Телефонға қосып, телефон қоталдырды болады екен. Kia Rio 2021 жылқы, объемы 1.6, автомат коробка, комплектациясы базовый. Бір да ДТП болып тұр, историясында таза екен, историясы. И модерінде мындай кішіне чиігі бар екен, бордон чығатып чиіп алғам дейді. И мындай хромированный, ондайларды қойып қойып тұр. Ең башқызы, достор, дөңгелегі жапжаң екен, 2022 жылқы, мына 22 жылқы липучка қойылып тұр, китайский. Көріп отырсыңдар, мына дөңгелек бодрый. Бигірек болсын деп 195, 65, 15 қойып тұр, негізі 185 болады, білесіңдер. Риолорды анан мол жағы қалпак неметпесін деп бигірегін қойып тұр да, қалыңырағын. Жақсы екен дөңгелегі. Летний дөңгелегі да подарок дейді. Ева ковриктерді салып қойып тұр, мындай оранжевый. Ярко оранжевый. Анан өзінің родной немелері да ковриктерін да берем дейді, қаласаңдар. Мына көріп отырсыңдар, асыңқылары электрический, арт жағы мындай механический да. Мультируль жоқ, бірақ мультирульді өзіңер сатып алып қойып қойсаңдар болады. Мафоны бар екен. Подогрев сидений бар екен. Мына іштеткен автомат коробка, 1.6 объем. Пробеги 117 000 пробег. Чехолдору, мындай чехолдор тұрады. Условия бойынша. Так, жанан берсең, көргөсөң. Өз үстінде Қырғызстардың таксопаркынан шығыптыр, Красногорскийде таксопарк. Бардыңар эле білесіңер, ал таксопаркты мына көріп отырсыңар. Күндө 2.5 000 минусовать эткен, төлөткен 33 ноябрь 2022 деп турат, мына 2.5 000 деп минус деп. 1 772 000 рубль төлөнүптүр, остаток 877 дейт. Каска ОСАГО жазылган дейт, эмдиги жылкы сентябрга чейин. Канча, 100 000 келедин? 117 000 жазаптыр каска ОСАГОны. Эмки жылкы сентябрга чейин. Машина болсо октябрда чыгабы же ноябрда чыгабы? Эмки жылы 2023 ноябрдын 11-и машина бүтөт экен мына. 877 000. 500 ушулча акча калыптыр. 1 072 000 төлөгөн. Списана дейт мына 1 072 000 көрүп атасыңар. Ошону силерге скидка кылып берип атат. Мына 550 000 берсеңер ушул машинаны силерге берем дейт. Выкупка өткөрүп берем дейт. Эмне үчүн сатып атат деген суроо пайда болот. Эми бүтөйүн деп калыптыр, өзү эле бүтүрүп алса болот эле го депчи. Тилекке каршы Сахарова бара коюп, ал жактан өзүнүн махинациялары бар экен, ал жактан анализиң туура эмес чыгып калды деп лечение аласың деп аябай кымбат акча сурап коюшуптур. Анан кийин андайга көнбөйм дейт, укол аласың дептир, бирок укол алгым келбейт дейт. Андан көрө лучше Кыргызстанга барайын деп ошо Кыргызстанга кетем дейт. Ошондой достор, 550 000 бересиңер, ушул машинаны өткөзө аласыңар, 877 000 төлөп кутулуп аласыңар. Күндө 2.5 000 списывать этет. Таксопарк ишеничтүү эле таксопарк, кыргыздардыкы. Летний дөңгөлөгү белек, историясында ДТП жок, пробегин көргөздүм, жылын айттым, объему 1.6. Комплектациясын өзүңөр толуктап алсаңар болот. Машинада эч кандай минус жок. Мына даже көргөзөйүн, таптаза ичи азигин көргөзүп коеюн по традиции дегендей. Мына ооба, көрүп атасыңар, жакшымакай машина. Кыскасы, менден чалып сурагандар болот эле, машина выкупка алам дегенчи. Мындай жапжаң машина, өзүңөр көрүп атасыңар, муну да 2-3 жыл оңдотпой жакшы айдайсыңар, ушундай машинаны алып айдасаңар болот. А так күнүнө 1 800 1 700 арендага тапсаңар болот. Мындай машинанычы арендага албай эле лучше өзүңөр выкупка алып алсаңар, күндө 2 500 000 берип атып 1 жылда мына кутулуп коесуңар. Ойлонуп көргүлө достор, описанияда номери турат, ушул номерлерге чалып сүйлөшүп келишип алсаңар болот. Балким түшүп береттир мындан дагы. Обменге варианттар барбы? Только наличка акча дейт. Ошо достор, каналга катталгыла, комментарий жазгыла, бул видеого лайк басып койгула достор. Ишиңерге ийгилик, бекем ден соолук, аман эсен болгула.